Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Ак Булак айылынан салам айтабыз. Ак Булактан бир келишкен жакшы бир ат Эрландан сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат чыгат, мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле аттын ударын издегендерге аттын бир красавчиги келишкени келип калыптыр. Мына жылоо ат эмес бекен, баракелде. Мына атка лайк басып коюңуздар, жылкы сүйүүчүлөр. Эми кандай ат болду, Эрлан маалыматты берет. Эрлан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аттын красавчиги, баягындай жылоолору жайында бир келишкен ат чыгат экен. Бар жогу келишкен, ака. Саламат, сын сыпаты келишкен бир жакшы ат көрүнөт. Минген атыңын маалыматын эми көрүүчүлөргө жеткирип өтсөк. Мына атты көрүңүздөр, буралат го, буралат жаныбар. Канча жаштагы ат чыгат, Эрлан? 6 жашар. Жашы боюнча 6 жашар. 6 жашар. Жашына, ден соолугуна жооп бересиң. Жооп берем, ака. Көкүрөктөрү дагы ат жаныбар, машаллах, көз тийбесин. Туяктарын тартып коелу, узактан жакындан көргөндөргө. Стойкалары дагы бир башкача экен. Атты өзүңүздөр көрүңүздөр. Эл тараза, эл сынчы, эл бааны берет. Мына буралганны, скоростарын байкаңыздар, туугандар. Эми аттын калган маалыматын сурайлы. Ат болсо ушунчалык болор. Эрлан, өтө көрктүү ат экен жаныбар, а? Багында учкояк күлүк тез нерсе экен. Эми жакшы маалыматын берип алсак көрүүчүлөргө. Породасы кандай болду аттын? Породасы кара байыр эле, ака. Кыргыз эле жылкыбы? Кыргыз эле жылкы. Дыханиялары жакшы экен. Дыхания. Мүчө сынды бериптир. Бою канча чыгып калат аттын? Бою 1.60тан өйдөрөөк, 60та. 60тан өйдөрөөк, 60ка өлчөп ала берет. Өлчөп ала берет. Боюнан бонус бар дегин. Ооба. Наракка бастыкчы, эми секенин үстүлөрүн көрөлү. Бу секин скорость бар батта. Тизгинди кое берсең кетем дейт го жаныбар. Адамды тыңшап турат. Адамыны, палбанны тыңшап турат дегин, а? Аттын эми улак үйүрү кандай болду? Улак үйүрүнө жооп берем, ака. Улак үйүрүнө жооп бересиң. Басыгы да бир жакшы келишкен ат экен. Жаныбар. Аттын эми кандай улактарга салынып чабылыптыр? Аламанга бардык улакка чабылууда. Улак тандабайт. Тандабайт, ака. Аламан улак, торпок улак кете берет. Акча зарыл үчүн. Акча зарыл үчүн чыгып атат. Теп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Жок. Үйүргө коюлган ба, коюлган эмеспи? Менен мурдагы адамда коюлган экен. Сенен мурда коюлган. Мен өзүм койгон. Чаткаякты көрүңүздөр, стойкаларын көрүңүздөр аттын. Ат жакса экрандагы номерлер менен байланышасыздар. Бир узат койбойсуңбу, Эрлан? Мына узат чабап кетти, туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр. Аттын дыханияларынан сиздер менен чогуу биргеликте көрөбүз, туугандар. Мына кой берди. Ай, жаныбар, ай. Опа. Мына жаныбар. Кайманат коюлду атка? Кайманат билбейм эми, кандай деп койсок. Коюлду эле өзү. Эл коюп берсинби бу красавчик атка? Эл койсун болсо. Эл койсун, а? Мына кайманатты кандай деп коебуз, туугандар? Өзүңүздөр комментарийге пикириңиздерди жаза кетиңиздер, туугандар. Мына скорость аз дыханияларын дагы тартабыз. Мына арыктан дагы аттап. Жаныбар, эй. Болду, жаныбар, ат болсо ушунчалык болор, а? Ат болсо ушунчалык болор. Эми баасы айтыла Эрлан. Баасы айтылат, ака. Баасы канча болду? Баасы 4000 доллар. 4000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, доставкалар болот. Кеми болот. Эми номерлерди айтып өтсөң. Номерлер. Şöyle жазып коелу. Экранга жазып калтырабыз, а? Доставкалар болот. Доставка болот. Анда соодаңы берсин, мынакей, туугандар, көк атты көрдүңүздөр. Каймана атты комментарий жаза кетебиз. Кызыккандар байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.